Могу Волкова көчөсү, Волкова менен Садыгалиева, могу көчөнүн кесилишичи. Азыр могу машина чоң эле машина экен, бул жактан дальше айдайын деди, бирок көрдүңөрбү жолдун түрүн, невозможно айдаганга. Бул Волкова көчөсү Первомайский районго карайт да, Первомайский. Ушул көчө менен тээ жакта военный частька барат. Ушул көчө менен могул жакта где-то 1500 адамдай жашайт, ушул көчө менен барат да, этажный үйлөрдө. Анан 33 жыл, 30 жыл, 30 жыл дейсиңер, ушу 30 жылдачы канча деген президент, канча деген мэр, канча деген акимдер алмашты да, бирөө да келген жок. Могу бир да мэр келген жок могу көчөгө, бир да аким келген жок да, хотя шаардын ичинде. Азыркы мэр Айбекпи атың? Айбек, сен элдер менен кошо эс алып албай ушундай жерлерге келбейсиңби? Могу карачы, могу эмне деген жол? Первомайскийдин акими, келгиле да, иштейсиңерби силер? Вообще желание барбы иштегенге? Элдер эс алса, кошо эс алып жатасыңар 8ине чейин жыргализм деп коюп. Могу карачы, могу жагынан асфальт жол келген, ушул жерге такалып калган. Аркы Кустанайскийге чейин ашып кетсе 1 километр. Могу хотя могу жерди жасап койбойсуңарбы? Обязательно желкеңерден сүйрөп алып келиш керекпи бияка, карап койгулачы деп? Же эмне, ызы чуу болуш керекпи обязательно? Эмне деген силер? Эч кимдин желанияңар жок иштегенгечи. Мону карачы, могу.